7-бөлүк. Илимге болгон сүйүү. Ыйман келмесинин сөздөрү исламдын маңызы, негизин билдирет жана баардык жетишкен ийгиликтердин негизи болуп эсептелинет. Жаман кылыктар бул сөздөргө ишенбегендиктин жыйынтыгы. Ошондуктан сахабалар, өзгөчө исламдын алгачкы жылдары, өздөрүнүн баардык күчүн ыйман келмесинин сөздөрүн жайылтуу ишине беришкен. Аларга илимге баш оту менен кирип үйрөнүүгө мүмкүнчүлүк бербеген түйшүктүн оор жүктөрүнө карабай, алар илимге болгон умтулуусунун натыйжасынын негизинде кандай болсо да бизге бай мурас, биз үчүн эң ишеничтүү жана жарык мисал болуп эсептелинген Куран жана хадистер тууралуу илимди калтырып кетүүгө жетише алышты. Качан сахабалар алгач аргасыздан алек болгон түйшүк иштеринен бир аз бошонуп жана исламды кабыл алгандардын саны бир топ эле көбөйүп калган учурда, Аллах Таала Курандан төмөнкү аятты түшүрдү: «Эмнеге ар бир коомдон бир жамааттан пайгамбарга андан дин үйрөнүү үчүн жана алар өз элдерине барып, аларга кабарлаш үчүн келгенге болбосун? Балким, алар ыймансыздыктан сактанып жатышкандыр». Тауба сүрөсү, 120-аят. Абдулла ибн Аббас разиаллаху анху мындай деп айткан: «Исламдын баш жагында түшкөн аяттар ар бир мусулмандан Аллах үчүн чыгып сүйлөөнү талап кылган. Мисалы, эгер бир пайгамбар менен кошо чыгып сүйлөбөсөңөр, анда Аллах оор жазага дуушар кылат». Тауба сүрөсү, 39-аят. Силер үчүн бул жеңил болобу же оор болобу, чыгып сүйлөгүлө жана мал жаныңарды Аллах үчүн аянбастан күрөшкүлө. Тауба сүрөсү, 11-аят. Кийинчерээк бул аяттар ар коомдон бирден гана топ жамаат үйлөрүнөн кетүү зарылчылыгы айтылган башка аяттар менен алмаштырылган. Сахабалардын саны аз болгондуктан, ислам жүктөгөн милдеттерди аткарууда бир эле убакта баардыгы менен алек болууга туура келген. Ал үчүн Алла Таала аларды ар тараптуу жөндөмдүүлүккө ээ кылган. Сахабалар разиаллаху анхумдардан кийинки эпохаларда, эрада ислам Аравия жарым аралынын чегинен дагы алыстап жайылып, мусулмандардын саны бир топ эле өскөн. Бирок кийинки мусулмандарда сахабаларда болгон ар тараптуу жөндөмдүүлүк болгон эмес. Ошондо Аллах ар кайсы адамдарды исламдык илимдин ар кайсы тармактарында иштөөгө жөндөмдүү кылды. Хадисчилер өзүлөрүн толугу менен хадистерди жыйнап, аларды кайра элге жайылтууга арнашты. Так ошондой эле мусулмандык шариятчылар, Куран боюнча аалымдар, исламдык дин жеткирүүчүлөр жана башка ушул сыяктуулар ар ким өз тармагындагыны гана изилдөө менен алек болуп калды. Мурунку убакта болсо бул өтө зарыл эле. Андай болбогондо бир адамга илимдин баардык тармагын бир эле убакта камтып алышы кыйын болоорун эске ала турган болсок, исламдык илимдин ар кайсы тармагы азыркыдай бийик даражада болуп өнүкпөйт эле. Пайгамбар алейхимуссаламдар гана, өзгөчө алардын эң жакшысы Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ошондой сапаттарга ээ болушкан. Ошол үчүн бул бөлүктө силерге сахабалардан башка дагы улуу адамдардын жашоосунан дагы баяндап беребиз. Диний шарият маселелери тууралуу суроолорго жооп беришкен сахабалардын тобу. Сахабалар өзүлөрүнүн ыйман таратууга байланыштуу болгон милдеттерин аткаруу менен бирге эле илим алууга жана аларды башкаларга жеткирүүгө умтулушкан. Алардын арасында, керек болсо, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезде эле диний шарият маселелери боюнча суроолор менен кайрылышкан өзгөчө адамдар болушкан. Алардын арасында Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Абдуррахман ибни Ауф, Убай ибни Кааб, Абдулла ибни Масуд, Муаз ибни Жабал, Аммар ибни Ясир, Хузайфа, Салман Фарси, Зайд ибни Сабит, Абу Муса, Абу Дарда разиаллаху анхумдар. Аларга Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде эле ар түрдүү суроолорго жооп бергенге ишеним артылган эле. Алардын эң мыкты, ар тараптуу илими тууралуу айтып турат. Абу Бакыр разиаллаху анху өзү чогулткан хадистерди өрттөшү. Айша разиаллаху анха мындай дейт: «Менин атам Абу Бакыр разиаллаху анху бир китепке 500 хадис чогулткан эле. Бир жолу түн ичинде ал бир нерсеге кыжаалат болуп жаткандыгын байкадым. Ал төшөгүндө ары бери оодарылып, уктай албай жатты. Мен толкунданып, андан: "Эмнеге тынчсызданып жатасыз?" деп сурадым. Бирок ал эч нерсе деп жооп бербестен, түнү бою уктабай чыкты. Эртеси эртең менен ал мени өзүнө чакырып алып: "Мен сага каттырып койгон хадистер жыйнагын алып келчи", – деди. Мен ал китепти алып келип бердим эле, ал китепти күл болгонго чейин күйгүзүп, өрттөп салды. Анан ал: "Бул китепте башкалардан уккан көптөгөн хадистер бар эле. Эгер мен өлүп калып, өзүмдөн кийин ишеничтүү деп кабыл алып, бирок күмөндүү хадистерди калтырган болсом, алар үчүн мага жооп берүүгө туура келет". Илимге умтулган Абу Бакыр разиаллаху анху бир китепке 500 хадис топтогон, бирок анын өтө сак болушу аны өрттөөгө мажбур кылды. Хадис маселесине келгенде, сахабалар өтө талапкер жана сак болушкан. Так ошол үчүн улуу сахабалардын айткан хадистери өтө аз. Ким ойлонбостон эле өзүнүн баянында хадистерди биринин артынан бирин келтире бере турган болсо, бул окуядан сабак алганы оң. Абу Бакыр разиаллаху анху Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын жанында өзүнүн убактысынын көпчүлүк бөлүгүн өткөргөн. Көпчүлүк сахабалар: "Абу Бакыр разиаллаху анху биздин арабыздан эң илимдүүбүз болгон", – деп айтышкан. Умар разиаллаху анху мындай деп айткан: "Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам өтүп кеткенден кийин халифа шайлап атышканда, Абу Бакыр разиаллаху анху элге кайрылып: "Куранда жана Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын хадистеринде ансарлардын жакшы сапаттары жана өзгөчөлүктөрү тууралуу айтылгандарды эскертип айтты. Мындан биз Куранды кандай жакшы билгенин жана канчалаган хадистерди жатка билгенин көрүп турабыз". Ошого карабастан, Абу Бакыр разиаллаху анху аркылуу айтылган хадистер өтө аз. Ошол эле себептен имам Абу Ханифа рахматуллаху алейхи хадистерди айтууда өтө этият болгон. Мусаб ибни Умайр разиаллаху анху элди исламга үйрөтүшү. Мина талаасынын жанындагы тоонун жанындагы элдердин биринчи тобу исламды кабыл алганда, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам алар менен кошо алардын өз үйлөрүнүн шаарында исламга чакырып жана үйрөтүш үчүн Мусаб ибни Умайр разиаллаху анхуну жөнөтөт. Ал жакта ал баардык өзүнүн убактысын элди Куранга жана исламдын шарияттарын үйрөтүүгө арнады. Ал Асад ибни Зурара разиаллаху анхунукунда жашап, мукри, Куранды үйрөтүүчү катары белгилүү болот. Мединадагы уруулардын башчылары Сайд ибни Муаз жана Усайд ибни Хузайрга Мединадагы уруулардын башчылары Сайд ибни Муазга жана Усайд ибни Хузайрга Мусаб разиаллаху анхунун кылып жаткан аракет амалдары жаккан жок. Сайд Усайдка мындай деди: "Асадка барып, ал өзү менен кошо Мединага чоочун адамды алып келип, шаарыбыздын байкуш жөнөкөй элинин башын айландырып жатканы бизге жакпай жаткандыгын айтып кой". Усайд Асад разиаллаху анхуга келди дагы, ага орой түрдө Сайдтын айтканын айтты. Асад разиаллаху анху ага мындай деди: "Сен алгач аны угуп көр. Эгер ал үйрөткөн нерселер сага жага турган болсо, анда сен аны кабыл алсаң болот. Ал эми эгер жакпай турган болсо, анда аны токтотсоң болот". Усайд макул болду. Мусаб разиаллаху анху исламдын улуулугу тууралуу айтып жана Курандан бир нече аят окуп берди. Усайд: "Сенин окуткандарың эң сонун. Ал эми бул аяттар жөн эле укмуш. Элди өзүңөрдүн диниңерге кантип кабыл аласыңар?" – деп сурады. Мусаб разиаллаху анху: "Сен толук жуунуп, гусул алып, таза кийим кийип, анан ыйман келмесин айтышың керек". Усайд ошол замат баардык шарттарын аткарды да, исламды кабыл алды. Анан ал барып, ислам тууралуу баянын уксун деп, Саадты Мусаб разиаллаху анхуга алып келди. Саад да. Исламды кабыл алды. Ошол эле замат ал өзүнүн уруусуна, Банул Ашхал уруусуна келди да, мындай деп сурады: «Силер мени кандай адам деп ойлойсуңар?» Алар: «Сен биздин уруунун эң жакшы, улуу, урматтуу адамысың», – дешти эле, ал: «Силер исламды кабыл алып жана Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга ыйман келтирмейин, эркек жана аял эч кимиңер менен сүйлөшпөөгө ант беремин», – деди. Ошентип, Банул Ашхал уруусунун баардык эркек жана аялдары исламды кабыл алышты. Мусаб разиаллаху анху болсо аларды исламга үйрөтө баштады. Ал мезгилде исламды кабыл алгандар ошол замат эле аны жайылта башташаар эле. Ар ким ислам тууралуу билгенин башкаларга үйрөтүү милдетим деп эсептешчү. Алардын соода кылышы, дыйканчылык же башка кесип менен алек болушу элдерге ыйман жеткирүүгө эч тоскоол болгон эмес. Убай ибни Кааб разиаллаху анхунун хадистерге үйрөтүшү. Убай ибни Кааб разиаллаху анху улуу сахабалардын бири жана белгилүү Куран окуучулардан болгон. Исламга чейин тамга таануу илими бар арабтар өтө эле аз болгон. Убай разиаллаху анху болсо ошолордун бири болгон. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ага түшүрүлгөн аяттарды окуп берип турган. Ал Куранды Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде эле жаттап, алардын маанисин толугу менен түшүнүүгө жетишкен. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: «Убай ибни Кааб разиаллаху анху менин үммөттөрүмдүн эң жакшы Куран окуучусу. Тахажуд намазында ал 8 түндө бүткүл Куранды толугу менен окуп бүткөн». Бир жолу Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ага мындай дейт: «Алла Таала мага сага Куран окуп беришиме өкүм кылды». Убай ибни Кааб разиаллаху анху: «О Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, Аллах Таала мени атымдан айттыбы?» – деп сурады. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Ооба, ал сени атыңдан атады», – деп жооп берди. Чексиз кубанычтан анын көздөрүнөн жаш куюлду. Жундуб ибни Абдулла разиаллаху анху мындай дейт: «Мен илим алайын деп Мединага келгенимде, топ топ болуп олтурган кишилерди көрдүм. Алардын ар биринде бирден устаздары бар эле. Алардын арасынан хадистерге үйрөтүп жаткан адамды байкадым. Анын кийими эки чарчы кездемеден туруп, ал өзү жолоочуга окшош эле. Мен: „Бул адам ким?“ – деп сурасам, мага: „Бул биздин эң кадырлуу устазыбыз Убай ибни Кааб разиаллаху анху», – деп айтышты. Ал сабагын бүткөндөн кийин аны ээрчип үйүнө келдим. Ал эскилиги жеткен, кулайын деп араң турган, эч кандай эшиги жок үйдө жашайт экен. Мен анын жашоосу өтө жупуну жана кечилдин жашоосу экендигин көрдүм». Убай ибни Кааб разиаллаху анху мындай дейт: «Бир жолу Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам менин Куран илимимди текшерип жаткан эле. Ал менден: „Убай, Курандын фазилети өзгөчө берекелүү аяты кайсы?“ – деп сурады. Мен: „Аллах жана анын элчиси саллаллаху алейхи вассалам жакшы билишет», – дедим. Ал бул суроону дагы берди эле, мен жөнөкөйлүк жана сый урмат менен кайра ошентип жооп бердим. Качан ал дагы бир жолу сураганда, мен: „Курандагы эң чоң аят Аятул Курси», – деп жооп бердим. Ал менин жообума өтө ыраазы болуп: „Аллах сенин илимиңди жалгаган болсун», – деди. Бир жолу Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам намазда имамчылык кылып жатып, бир аятты таштап кетти. Убай разиаллаху анху анын артында туруп, аны оңдоду. Намаз бүткөндөн кийин Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам: «Мени ким оңдоду?» – деп сурады. Ага: «Бул Убай разиаллаху анху болчу», – деп айтышты. Ошондо ал: «Мен ал экендигин билгем», – деди. Хузайфа разиаллаху анхунун боло турган балээ кырсыктар тууралуу тынчсызданышы. Хузайфа разиаллаху анху дагы эң улуу жана көрүнүктүү сахабалардын бири болгон. Аны сыр сактоочу сырдаш деп атап коюшкан. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ага эки жүздүүлөрдүн тизмесин ишенип жана кыямат күнгө чейинки мусулмандарга келе турган апаат кырсыктарды катары менен айтып берген. Ал ага Көп сандагы мусулмандарга келе турган апаат кырсыктарды, ийне жибине чейин ниети бузук душмандарды, алардын ата энелеринин аттарын, кайсыл коомго тиешелүү экендигин жана башка ушул сыяктууларды айтып берген. Хузайфа разиаллаху анху мындай дейт: "Демейде элдер Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдан жакшы нерселер тууралуу сурашса, мен болсом ошол мага келип калбас бекен деп жаман нерсе тууралуу сураар элем. Бир жолу мен: "О Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, албетте, биз мурда караңгылыкта жана жамандыкта элек, андан кийин Аллах бизге бул жакшылыкты берди. Эми бул жакшылыктан кийин жамандык келеби?" – деп сурадым. Ал: "Ооба", – деди. Мен: "Ал жамандыктан кийин жакшылык келеби?" – дедим. Ал: "Ооба, бирок ага жамандык аралаш болот", – деди. Мен: "Бул эмнеси менен белгилүү болот?" – деп сурадым. Ал: "Башкаларды мен башкаргандай эмес, башкача башкаргандар келет. Силер аларды, алардын ишин көрүп жактырбайсыңар", – деди. Мен: "Ошол жакшылыктан кийин башка жамандык келеби?" – деп сурадым. Ал: "Ооба, тозоктун дарбазаларына чакыруучулар жана ким алардын чакырыгына жооп берсе, алар аркылуу тозокко ташталат", – деди. Мен мындай деп өтүндүм: "О Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, аларды бизге сүрөттөп берчи". Ал: "Алар биздин арабыздан болот, биздин тилде сүйлөшөт". Мен: "Эгер мен ошол мезгилге чейин жашаган болсом, анда эмне кылышым керек?" – деп сурадым. Ал: "Мусулмандар жамааты менен жана алардын амири менен чогуу бол", – деди. Мен: "Эгер мусулман дагы, амир дагы жок болсочу?" – деп сурадым. Ал: "Анда ар кандай топтордун баарынан алыс бол. Ал үчүн сен дарактардын тамырын тиштериң менен бекем тиштесең да жана ошол акыбалда өлүм келгенге чейин бол", – деди. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам эки жүздүүлөрдүн аттарын айткан. Ошондуктан Умар разиаллаху андан: "Менин жардамчыларымдын арасында эки жүздүү барбы?" – деп сураган. Бир жолу ал ага жооп берди: "Ооба, бирөө бар, бирок мен анын атын айтпайм". Умар разиаллаху анху ичинен өзүнчө чечим чыгарып, бир адамды кызматынан бошотту. Ар дайым качан бирөө өлгөндө, Умар разиаллаху анху жаназага Хузайфа разиаллаху анху келгенин сураар эле. Эгер Хузайфа разиаллаху анху келбеген болсо, анда Умар разиаллаху анху дагы жаназага турчу эмес. Хузайфа разиаллаху анху өлүм алдында жатып ыйлап жиберди. Андан: "Сен бул дүйнөдөн кетип бара жаткандыгың үчүн ыйлап жатасыңбы?" – деп сурашты эле, ал: "Жок, мен ал үчүн ыйлаган жокмун. Мен өлүмдөн коркпойм. Мен бул дүйнөдөн кетип бара жатканда Аллах мага ыраазыбы же жокпу, ошол үчүн ыйлап жатам", – деди да, анан Аллахка кайрылып дуба кылды: "О Аллах, бул өмүрүмдүн акыры. Мен сени дайыма сүйчүмүн, сен аны билесиң. Өзүңө жолугууну насип эт". Абу Хурайра разиаллаху анхунун көп сандаган хадистерди жаттап ала турган эси жөндөмдүүлүгү. Абу Хурайра разиаллаху анху эң көрүнүктүү сахаба болгон. Андан башка эч ким мынчалык көп хадис айткан эмес. Ал исламды хижранын 7-жылы кабыл алган. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам 11-жылы өлгөн. Андыктан ал анын жанында болгону 4 жыл гана болгон. Ушунча кыска убакыттын ичинде ушунчалык көп хадисти жаттап алганына баардыгы таң калышкан. Ал өзү аны мындай деп түшүндүрөт: "Көп хадистерди айткандыгыма элдер таң калышат. Чындыгында менин мухажир бир туугандарым соода менен, ал эми ансар бир туугандарым айыл чарбаларында эмгектенип жүрүшкөндө, мен болсом дайыма Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын жанында жүргөм. Мен суффалардан элем. Мен эч качан тамак аш ырыскы үчүн кам көргөн эмесмин жана мага Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам берген бир аз тамак ашка каниет кылчумун. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын жанында эч ким жок болгон учурда да мен анын жанында болгонмун. Бир жолу мен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга өзүмдүн жакшы эске тута албай жатканыма даттандым. Ал: «Чапаныңдын боорун ач», – деди. Мен чапанымды ачтым. Ал колдору менен ага бир нерселерди толтуруп жаткандай кыймылдарды кылды. Андан кийин менин чапаныма бир нерсе салгандай кыймыл кылды. Анан: «Эми жап», – деди. Мен чапанымдын четтерин жамындым. Ошондон кийин мен эч качан унуткан жокмун. Суффалар деп аталган элдер дайыма пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мечитинде жашаар эле. Алардын такай иштеп тапчу айлыктары болгон эмес жана алар Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын коноктору болушкан. Ал болсо келген садакаларын ошолорго берчү жана ага келген белектерди дагы бөлүштүрүп берген. Абу Хурайра радиаллаху анху ошолордун бири болгон. Ал бир нече күн катары менен ачка болгон күндөр болгон. Ал эми кээ бирде болсо ачкалыктан жинди болгон немедей эсинен танып жыгылаар эле. Ушундай кыйынчылыктарга карабастан, ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын айткандарын жаттап калуу менен гана алек болгон. Бул болсо ушунчалык көп хадистерди айтканга мүмкүнчүлүк берди. Ибни Жаузи рахматуллаху алейхи ал айткан 5374 хадисти санаган. Бир жолу ал бул хадисти айткан: «Ким өлгөн адамдын жаназасына туруп, андан кийин көргө коюлганга чейин кетип кала турган болсо, бир карат сооп алат. Ал эми ким сөөктү көргө коюшканга чейин кала турган болсо, ар бири Ухуд тоосундай болгон эки карат сооп берилет». Бул хадисти Абдулла ибни Умар радиаллаху анху укту дагы, бирок анын ишеничтүү экендигине күмөн санап, мындай деди: «О Абу Хурайра радиаллаху анху, бир нерсе айтаардан мурда ойлонгунуң». Бул сөз Абу Хурайранын намысына тийди. Ал Абдулла ибни Умар радиаллаху анхуну Айша радиаллаху анхага ээрчитип келди да, ага: «О момундардын энеси, Аллахтын аты менен, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сыйлык үчүн бериле турган караттар тууралуу хадис уктуң беле?» Ал: «Ооба, ал хадисти укканмын», – деди. Ошондо Абу Хурайра радиаллаху анху Абдулла ибни Умар радиаллаху анхуга мындай деди: «Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде: „Менде олтургуза турган бак да, базарда сата турган буюмум да жок эле. Мен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам менен ар дайым чогуу болгонмун. Мен ал айткандарды гана жаттап калуу менен гана алек болуп, ал берген ашты гана жечүмүн». Абдулла ибни Умар радиаллаху анху: «Күмөн жок, сен ар дайым аны менен бирге болуп, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тууралуу биз билбеген нерселерди да билесиң», – деди. Ошондой болгон күндө дагы Абу Хурайра радиаллаху анху мындай деген: «Мен Аллахтан күнүнө 10 000 жолу кечирим сурайм». Анда 1000 түйүн болуп түйүлгөн жиби болгон жана ал ар түйүндү кармап «Субханаллах» деп айтмайын уктаган эмес. Өзүн пайгамбармын деп атаган Мусайламанын өлүмү жана Курандын жалгыз тизмесин түзүү. Мусайлама Каззаб Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде эле өзүн пайгамбармын деп жарыялаган адам болгон. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам каза болгондон кийин ыйманы алсыз болгондор, өзгөчө көчмөндөр, бедуиндер исламдан чыгып, ыймандан кете башташкан. Мусайлама эң ыңгайлуу учур таап алды жана көп сандаган элдер анын дүрбөлөңдөрүнүн, фитналарынын курмандыгы болушту. Абу Бакыр разиаллаху анху бул исламга болгон каршылыктарды түп тамыры менен жоюуну чечти. Мусайламанын аскери менен айыгышкан согуш болуп, анда Аллах Тааланын жардамы менен эң сонун жеңишке ээ болушуп, ал эми Мусайлама өзү болсо өлтүрүлдү. Бирок ошондой болсо дагы көптөгөн сахабалар дагы, анын ичинде Куранды жатка билген хафиздер, сахабалар дагы курман болушкан. Салгылаштан кийин Умар разиаллаху анху Абу Бакыр разиаллаху анхуга келип, ага мындай деди: «Бул салгылашта Куранды жатка билген хафиздер, сахабалар курман болушту. Эми дагы ушундай бир нече салгылаштан кийин ушинтип хафиздерибизден ажырай берсек, Курандын көп бөлүгүн жок кылып алабызбы деп корком. Ошондуктан мен Куранды чогултуп, толук бир китеп кылып сактап коелу деп сунуш кылам». Абу Бакыр разиаллаху анху каршы чыкты: «Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде жок болгон нерсени кылууга мен кантип даап кыла алам?» Бирок Умар разиаллаху анху бекем болуп сурана бергендиктен, Абу Бакыр разиаллаху анху аягында макул болду. Ал Зайд ибн Сабит разиаллаху анхуну чакыртып алды дагы, ага Умар разиаллаху анху менен болгон сүйлөшүүсүн айтып берип, анан: «Сен жашсың жана акылдуусуң, баары сени ишеничтүү адам деп эсептешет. Ошону менен бирге эле Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде эле Куранды сага ишенип жаздырчу эле. Элге бар дагы, Куранды чогултуп, аны китеп кылып жазып чык». Зайд разиаллаху анху: «Аллах менен ант берем, эгерде Абу Бакыр разиаллаху анху мени тоону жылдыр десе, бул мага Куран чогулткандан дагы жеңилирээк болот эле», — деди. Мен мындай дедим: «Зайд разиаллаху анху, силер экөөңөр тең Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам кылбаган нерсени кантип кылабыз деп жатасыңар? Бирок алар Аллах мага акыйкатты ачканга чейин ишендире беришти. Акыры мен дагы бул иштин маанилүү экендигин түшүндүм. Андан кийин мен эл кыдырып, жазып алгандардан жана жатка билгендерден алып, акыркы тизмесин түзгөнгө чейин Куран чогулта баштадым». Карагылачы, сахабалар Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөт амалдарына кандай бекем турушкан. Аларга Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам кылбаган нерсени кылганча тоону жылдырыш жеңил болгон. Аллах Таала аларга мусулмандардын башкы китеби болгон Курандын жалгыз тизмесин түзүшүп, исламга улуу кызмат кылуу мүмкүнчүлүгүн берди. Зайд разиаллаху анху эң эле таалыкпас жана сак эле. Ал Курандын кол жазмасын, ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын убагында жазылгандыгына толук ишенип туруп гана кабыл алган. Ошондон кийин гана Куранды жатка билип, аны жүрөгүндө сактагандардын окугандары менен салыштырылган. Албетте, ага бир эшиктен экинчи эшикке, бир адамдан экинчисине барууга туура келген. Бирок Аллах Таала анын эмгегинин акыбетин кайтарды жана анын түшүргөн ар бир сөзү чогултулду жана жазылды. Ага Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам Куран илиминин чоң аалымы деп атаган Убай ибни Каб разиаллаху анху чарчабастан жардам берген. Эми мусулмандар ар дайым жана түбөлүккө сахабаларга алардын таң калыштуу жетишкендиктери үчүн ыраазы болушат. Ибни Масуд разиаллаху анхунун хадистерди айтып берүүдөгү сактыгы. Абдулла ибн Масуд разиаллаху анху эң көрүнүктүү сахабалардын бири болгон. Ага Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тирүү кезинде эле ар кандай диний шарият суроолоруна жооп бергенге ага уруксаат берилген. Ал исламды анын эң баш жагында эле кабыл алган жана Эфиопияга көчкөндөрдүн бири болгон. Ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын баардык жүрүштөрдө коштоп жүргөн жана анын кызматчысы болгон. Ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын бут кийимин алып берип, жатаарда жаздыгын башына коюп, дааратка суу даярдап берип турган. Ал үчүн аны бут кийимдин сакчысы, жаздыктардын сакчысы жана даарат кызматчысы деген атка кондурушкан. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ага каалаган убагында келип киргенге уруксаат берген. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ал жөнүндө мындай деген: «Эгер мен бирөөнү машварасыз амир кыла турган болсом, анда Абдулла ибни Масуд разиаллаху анхуну кылмакмын». Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан: «Ким Куранды мага кандай түшкөн болсо, так ошондой окугусу келсе, анда аны Абдулла ибни Масуд окугандай окусун». Абу Муса Ашари разиаллаху анху мындай дейт: Абдулла ибни Масуд разиаллаху анху жана анын энеси Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын үйүнө ушунчалык көп келгендиктен, Ямандан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга көрүшкөнү келгендер Масуд разиаллаху анхуну анын үй бүлөсүнүн бир мүчөсү экен деп ойлошкон. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламга ал өтө жакын болгонуна карабастан, ал анын сөздөрүн айтканда өтө сак болгон. Абу Амр Шайбани разиаллаху анху мындай дейт: «Мен Абдулла ибн Масуд разиаллаху анху менен бир жыл чогуу жашагам, бирок эч качан ал Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сөзүнө Кандайдыр бир сөз кошконун уккан эмесмин. Ал ошондой кылам дей турган болсо, титиреп, калчылдап кетер эле. Амр ибн Маймун разиаллаху анху мындай дейт: Мен Абдулла ибн Масуд разиаллаху анхуну зыярат кылганы ар бир бейшемби күнү жыл бою барып турдум. Бирок эч качан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүнө кандайдыр бир сөз кошконун уккан жокмун. Бир жолу ал хадис айтып жатып, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айткан деген сөздү айтып, ал титиреп кетти да, көздөрүнө жаш толуп, чекесинен тер кетип, тамырлары көөп кетти. Анан ал мындай деди: Иншаллах, ушундай деген Аллахтын элчиси. Карагылачы, хадисти айтып беришкен сахабалардын сактыгына. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деген: Мен айтпаган нерсени айткан деп кошуп айткан адам сөзсүз түрдө оттон өзүнүн ордун табат. Ошол үчүн сахабалар разиаллаху анхумдар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көрсөткөндөй жана сүннөтүнө ылайык сүйлөп жана амал кылып жатышып дагы, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам чыныгы айткандарына туура келбей калбасын дешип, кандайдыр бир сөз болсо да кошуп айткандан коркушкан. Ал эми сиз менен биз болсок, хадистерди так экендигине толук ишенбесек дагы айта беребиз дагы, жыйынтыгы үчүн өзүбүзгө жоопкерчилик алгандан коркпойбуз. Балким, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты деп кошуп айтканыбыз туура эмес болуп калсачы? Бул ханафилик диний шариаттык мазхаб өзүлөрүнүн көпчүлүк шарттарынын негизинде хадистерди айтып берген Абдулла ибн Масуд разиаллаху анху тууралуу окуя. Бир хадис үчүн Мединадан Дамаскка сапар кылган адам тууралуу. Касир ибн Кайс разиаллаху анху мындай дейт: Биз Абу Дарда разиаллаху анху менен Дамаск мечитинде олтурганыбызда, ага бир адам келди да, мындай деди: О Абу Дарда разиаллаху анху, мен сага Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын шаары Мединадан сен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүнөн айтып жүргөн хадисти билейин деп келдим. Абу Дарда разиаллаху анху: Сен соода кылуу максатында келген жоксуңбу? Ал жок деди. Абу Дарда разиаллаху анху дагы: Сени бул жакка башка дагы бир нерсе алып келген жокпу? деп сурады. Ал жок деди. Ошондо Абу Дарда разиаллаху анху: Чындык, мен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай деп айтканын укканмын: Кимде ким илим издеп сапарга чыга турган болсо, Аллах ага бейишке бара турган жолду жеңил кылат жана периштелер илим издеген адамга ыраазычылыктарын билдиришип, канааттарын төшөп жана ал үчүн асман жана жердин жашоочулары, керек болсо суудагы балыктар дагы истигфар, кечирим сурашып, истигфар кылышат. Албетте, ай башка асмандагы жарык берүүчү жылдыздардан өйдө тургандай, билимдүү адам сыйынган адамдан өйдө турат. Илим ээлери пайгамбарлардын мураскорлору экендиги анык. Пайгамбарлар болсо мураска динар дагы, дирхам дагы калтырышкан жок, алар илим калтырышкан. Ал эми ким аны алган болсо, ага улуу ырыскы тиет. Абу Дарда разиаллаху анху диндин терең илиминин ээси болгон, эң эле көрүнүктүү сахаба болгон. Ал үчүн аны хакимул уммат, коомдун даанышманы деп айтышкан. Бир жолу ал мындай деди: Исламды кабыл алганга чейин мен соода менен жашоочумун. Исламды кабыл алгандан кийин Аллахка кызмат кылууну жана сооданы бириктирейин дедим эле, бирок анте алган жокмун. Ошондо соода иштерин такыр таштадым да, өзүмдү толугу менен Аллахка кызмат кылууга арнадым. Эми эгер мечиттин эшигинин алдында дүкөнүм болуп, намазды өткөзүп кое берип жиберүүдөн эч коркпогон болсом да, керек болсо ал дүкөн күнүнө 40 алтын акча киреше берип, анын баарын Аллах жолуна короткон болсом да, баары бир кайрадан соода менен алек болууну каалабайт элем. Андан эмне үчүн экендигин сурашты эле, ал: Анткени мен сурактан корком деп жооп берди. Ал: Мен Аллах менен жолугушуу үчүн өлгүм келет. Мен баш ийип моюн сунуу үчүн жакырчылыкта жашагым келет. Кылган күнөөлөрүм кечирилсин үчүн ооругум келет деп дайыма айтаар эле. Бул окуяда бир хадис үчүн Мединадан Дамаскка чейин жол жүрүп келген адамды көрүп жатабыз. Ал адамдар үчүн бул өтө деле кыйын эмес болгон. Куфада жашаган белгилүү хадисчи Шааби рахматуллаху алейхи өзүнүн окуучуларынын бирине хадис айтып жатып мындай деди: «Сен бул хадисти өз шаарыңда угуп жатасың. Башкалар болсо мааниси мындан жогору эмес хадис үчүн дагы Мединага чейин узак аралыктарды басып өтүүгө мажбур болушкан». Айта кетели, ал убакта Медина илимдүүлөрдүн борбору болгон. Сайд ибни Мусайяб, белгилүү табиин, мындай дейт: «Мен билген ар бир хадис үчүн бир нече күн түнү менен жөө жүрүүгө туура келген». Имам Бухари 1904-хижра жылы шаввал айында туулган. Ал хадистерди 205-жылы 11 жашынан баштап эле үйрөнө баштаган. Ал Абдулла ибни Мубарак рахматуллаху алейхинин баардык китептерин тестиер бала кезинен эле жатка билген. Өз аймагындагы хадис билгендердин баарынан жыйнап бүтүп, 216-хижра жылында ал жаңы илимдерди издеп сапарга чыкты. Бирок ошол мезгилде анын атасы өлүп, ал жесир энесин жалгыз таштай алган эмес. Ал өзүнүн узакка созулган оор Балх, Багдад, Мекке, Басра, Куфа, Аскалян, Химс жана Дамаскка болгон сапарларында өзү менен кошо ала жүргөн. Ал бул шаарларда табууга мүмкүн болгон хадистердин баарын тапкан. Аны ээлигине бир тал сакал чыга элек кезинде эле хадисчи катары таанып билишкен. Ал өзү жөнүндө мындай деп жазат: «Диний шарият суроолоруна сахабалардын жана табииндердин жооптору жыйнагы болгон китепти мен 18 жашымда жазганмын». Хашид рахматуллоху алейхи жана дагы бир досу мындай дешет: «Биз бир эле устазга барчубуз. Биз үйрөнүп жаткан хадистердин баарын жазып алчубуз, ал болсо эч нерсе жазчу эмес. Ошентип жүрүп көп күндөр өттү эле, биз ага мындай дедик: „Бухари рахматуллоху алейхи, сен убактыңды бекер эле өткөрүп жатасың“. Ал унчуккан жок. Качан биз бул сөздү кайра кайра айта баштаганыбызда, ал мындай деди: „Силер мени жадатып бүттүңөр, жазганыңарды алып келгилечи“. Биз жазганыбыздын баарын алып келдик. Анда 15 000ге жакын хадис бар эле. Ал бул хадистердин баарын жатка айтып берип, бизди ушунчалык таң калтырды». Ибн Аббас разиаллаху анхунун илимге умтулуусу. Абдулла ибн Аббас разиаллаху анху мындай дейт: «Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бул дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин өзүмдүн ансарлардын арасындагы досума мындай дедим: „Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам эми арабызда жок. Ошондой болсо дагы арабызда көптөгөн сахабалар бар. Кел, экөөбүз ошолордон бирге чогуу исламды үйрөнөлү“. Ал: „Мында атактуу сахабалар турганда, сенин чечимиңе кайсы диний шарият маселеси деп ким кызыкмак эле?“ – деди. Бирок анын сөздөрү мага таасир берген жок. Мен ушунчалык берилгендик менен илим издей бердим. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдан кичине бир нерсе болсо да угуп калгандардын ар бирине бардым. Мен ансарлардан көп нерсени билдим. Эгерде сахабалардын кээ бирөөсү мен барганда уктап жаткан болсо, мен чапанымды анын эшигинин астына жайып, ал ойгонгончо күтүп отурчумун. Кээде мага: „Абдулла, сен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эки атап өткөн тууганысың. Сен мени чакырсаң, өзүм эле бармакмын. Эмне үчүн сен мага өзүң келип кыйналып атасың?“ – дешер эле. Анда мен: „Мен сага өзүм келишим керек, сенин окуучуңмун да“, – дээр элем. Мен күткөндөрдүн кээ бири менден: „Мени күткөнүңө көп болдубу?“ – деп сурашаар эле. Мен бир топ эле убакыт болгондугун айтчумун. Алар: „Кандай өкүнүчтүү, эмне үчүн мени ойготкон жоксуң?“ – дешсе, мен: „Өзүмдүн жеке муктаждыгым үчүн сени кыжаалат кылгым келген жок“, – деп жооп берчүмүн. Ошентип мен элдер бул хадистерди үйрөнүш үчүн кайра мага агылып келе башташканга чейин ушинтип кыдырып жүрдүм. Өзүнүн илимге ушунчалык берилгендигинен Абдулла ибни Аббас разиаллаху анху Хибрул умма, коом илими жана Бахрул илм, билим деңизи деген аттарга татыктуу болгон. Ал Таифте каза болду. Мухаммад ибни Али разиаллаху анху жаназасын окуду да, мындай деди: «Бүгүн биз такыба башчыбыздан айрылдык». Абдулла ибни Умар разиаллаху анху мындай дейт: Абдулла ибн Аббас разиаллаху анху Курандын өзүнчө аяттарынын түшүү шарттарын билгендиги менен белгилүү болгон. Умар разиаллаху анху айткандай, Ибни Аббас разиаллаху анху исламдагы эң көрүнүктүү окумуштуулардын бири болгон. Ислам илиминин ар түрдүү тармактагы жетишкендиктери. Абдулла ибни Аббас разиаллаху анхунун жетишкендиктери илим алуу жолундагы болуп көрбөгөндөй аракетинин жыйынтыгы. Эгерде ал өзүн Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын үй бүлөсүнүн мүчөсүмүн деп эсептеп, өзүнө сый урмат талап кылып, илим издеп эл кыдырбаганда, анда ал мынчалык бийик даражага жетпейт эле. Мужахид рахматуллохи алейхи мындай дейт: «Текебер да, уялчаак да окуучу ийгиликке жетише албайт». Али разиаллаху анху мындай дейт: «Мен мага бир эле сөз үйрөткөн адамдын кулу болом. Ал мени кааласа бирөөгө сатып, кааласа боштондукка чыгара алат». Яхья ибни Касир рахматуллоху алейхи мындай дейт: «Илим жана дененин тынчтыгы бири бирине төп келишпейт». Имам Шафи рахматуллоху алейхи мындай дейт: «Илимге кайдыгер окуучу эч качан ийгиликке жетишпейт. Жөнөкөй жана кыйынчылыктардан коркпогон эреже боюнча максатына жетет». Мугира рахматуллоху алейхи мындай дейт: «Биз өзүбүздүн устазыбыз Ибрахим рахматуллоху алейхиден ошол мезгилдин өкүмдарларынан дагы катуураак коркоор элек». Бухари рахматуллоху алейхи белгилүү хадисчи Яхья ибни Муин рахматуллоху алейхи жөнүндө: «Мен хадисчилерге Яхьядан көбүрөөк сый урмат көрсөтүп мамиле кылган адамды көргөн жокмун», — деп айтат. Имам Абу Юсуф рахматуллоху алейхи мындай дейт: «Мен белгилүү адамдардан өзүнүн устазын сыйлабаган окуучу эч качан ийгиликке жетишпейт деп айтышканын укканмын». Мурунку окуяда Абдулла ибни Аббас разиаллаху анху исламды үйрөнгөн адамдарына моюн сунуучулук жана сый урмат менен мамиле кылганын көрдүк. Бул дагы анын илимге берилгендиги тууралуу айтып жатат. Ал кайсы бир хадисти билген адамга барышты иш деп да эсептеген эмес. Чындыгында, кыйынчылык тартпай туруп бир нерсеге жетишүүгө болбойт. Араб макалында айтылгандай, бийиктикке умтулдуңбу, уйкуну унут. Харис ибни Язид, ибни Шубрума, Кака жана Мугира разиаллаху анхумдар түнкү фарз куптан намазынан кийин ар кандай шарият, диний темаларында маек курушуп олтуруп, таңкы багымдат намазынын азанына чейин тарашчу эмес экендиги тууралуу дагы көп айтышкан. Лайс ибни Саад разиаллаху анху айткандай, имам Зухри рахматуллоху алейхи дааратын бузбастан, түнкү фарз куптан намазынан кийин таң атканга чейин хадистер тууралуу сүйлөшүп олтурар эле. Даравурди рахматуллоху алейхи мындай дейт: «Мен имам Абу Ханифа рахматуллоху алейхи жана имам Малик рахматуллоху алейхи түнкү фарз куптан намазынан кийин пайгамбардын мечитинде эч кандай уруш талашсыз, жакшы маанайда кээ бир диний маселелерди талкуулап олтурушуп, бири биринен таңкы намаздан кийин гана ажырашчу». Хадисчи Ибни Фурат Багдади рахматуллоху алейхи көзү өтүп кеткенден кийин өз колу менен көчүрүп жазган 18 сандык китеп калтырган. Ал хадисчилер арасында дайыма сахих, ишеничтүү хадистерди жазышы менен белгилүү болгон. Башка белгилүү хадисчи Ибни Жаузи рахматуллоху алейхи 3 жашында атасыз калып, жетим болуп чоңоет. Ал ушунчалык окууга кызыккандыктан, үйүнөн жума намазга барыш үчүн гана чыгаар эле. Бир жолу ал минбардан манжаларын көрсөтүп: «Ушул манжаларым менен жок дегенде эле 2000дей китеп жазып жана көчүрүп жаздым», — деп айткан. Ал 250дөн ашуун китептин автору. Ал эч качан ишсиз олтурчу эмес экен. Ал күнүнө ар түрдүү төрт том китеп жазчу. Анын сабактары. Дарстары ушунчалык белгилүү болгондуктан, бир мезгилде эле 100 000 адам келип угушаар эле. Падышалар, алардын вазирлери жана жергиликтүү башчылар дагы анын сабагына келишер эле. Ал өзү тууралуу мындай дейт: «Мен 100 000 адамдын тобо келтирүүсүнө себепкер болдум жана 20 000 жөөт жана христиандар мен аркылуу исламды кабыл алышты». Ал өзүнө калем жасап, калган чамындыларды чогултуп койчу. Өлүм алдында ал ошол чамындыларды анын сөөгүн жууганга, суу жылытканга отун кылышын айтты. Ошол чамындылар ал сууну жылыткандан ашып да калганын айтышты. Башка бир белгилүү шейх Яхья ибни Муин рахматуллаху алейхи: «Мен өз колум менен миллион хадис жазгам», – деп айткан экен. Улуу тарыхчы Ибни Жарир Табари рахматуллаху алейхи сахабалардын жана табииндердин тарыхтарын өтө жакшы билүүчү. 40 жыл катары менен ал күнүнө 80 беттен жазып турган. Ал өлгөндөн кийин анын өзүнүн жазган эмгектерин эсептесе, ал күнүнө 28 беттен жазган экен. Анын тарых тууралуу жазган китеби өтө атактуу жана белгилүү, ошондой эле жеткиликтүү жазылган. Бул китепти жазганга даярдык көрүп жатып, ал өзү менен олтургандарга: «Мен дүйнөнүн тарых тууралуу китеп жазганы жатканымды билүү силер үчүн жагымдуу болот го деп ойлойм», – деди. Алар: «Канча беттеги китеп болот?» Ал: «30 000 барак болот», – деп айтты. «Сен аны жазып бүткөнчө жашоо астын үстүн болуп кетпейби?» – дешип каршы болушту. Табари: «О Аллах, жазба, илхом жоголду», – деди да, кыскартууну чечти. Анан 3000 барак жазды. Так ушундай эле окуя аны менен ал Курандын тафсирин жазып жатканда болгон дешет. Бул дагы өтө белгилүү жана атактуу китеп. Дар Кутни рахматуллаху алейхи бул белгилүү хадис чогултуучу. Ошол хадистер үчүн ал Багдадтан Басрага, Куфага, Васитке, Египетке жана Сирияга сапар кылган. Бир жолу сабакта олтуруп, бир китепти көчүрүп жазып жаткан эле. Анын бир жолдошу: «Буларды жазып жатып, шейхти кантип угасың?» – деди. Дар Кутни рахматуллаху алейхи ага мындай деди: «Ошондой болсо да, сен кантип угуп жатасың жана мен кантип угуп жатам, чоң айырма бар. Айтчы мага, шейх канча хадис айтты?» Жолдошу ойлонуп калды эле, Дар Кутни мындай деди: «Анда мен айтайын, шейх 18 хадис айтты», – деп. Анан ал шейх аларды кандай тартипте айткан болсо, так ошондой кылып айтып берди. Хафиз Асрам рахматуллаху алейхи хадисчи. Ал хадистерди таң кала тургандай жаттап калуу жөндөмдүүлүгүнө ээ болгон. Бир жолу Меккеге ажылыкка жөнөдү. Харасандык эки белгилүү шейх Каба мечитинде хадистерден сабак беришер эле. Алардын ар бирин өтө көптөгөн адамдар келишип угушаар эле. Ал болсо эки топтун ортосунда олтурду да, бир эле мезгилде эки шейхтин тең дарстарын, хадистерин жаза баштады. Абдулла ибни Мубарак рахматуллаху алейхи эң улуу хадисчилердин бири болгон. Ал хадистерди кантип, кандай кыйынчылыктар менен чогултканы баарына белгилүү. Бир жолу ал өзү жөнүндө мындай дейт: «Мен хадис сабактарын 4000 устаздардан укканмын». Али ибни Хасан рахматуллаху алейхи мындай дейт: «Кайсы бир суук түндөрдүн биринде мен мечиттен Ибни Мубарак менен кошо чыгыш үчүн турдум. Эшикке жакындап калганда, ал мага хадис айтты, анан мен ага хадис айттым. Ошентип биз азанга келип, таңкы намазга азан айтканга чейин бири бирибизге хадис айтыша бериптирбиз». Хумайди рахматуллаху алейхи Сахих аль Бухари жана Сахих Муслим деген эки китептен бир жыйнак түзгөн белгилүү хадисчи. Ал түнү бою жазып чыкчу экендигин айтышат. Өтө ысык күндөрү илегендеги сууга олтуруп алып жазаар эле. Имам Табарани рахматуллаху алейхи белгилүү хадисчи, көптөгөн китептердин автору. Андан бир жолу: «Шейх, мынча көп китепти кантип жаздыңыз?» – деп сурашты. Ал: «Мен 30 жыл төшөктөн турган жокмун», – деп жооп берди. Абул Аббас Ширази рахматуллаху алейхи: «Мен Табараниден 300 000 хадис үйрөндүм», – деп айткан. Имам Абу Ханифа рахматуллаху алейхи кийинкилерге алмаштырылган хадистердин маанилерин терең ачып бериш үчүн баардык күч аракетин жумшаган. Ал учурда Куфа илим борбору эле. Ал бул шаарда жашаган баардык окумуштуулардын хадистерин чогулткан. Куфага башка жактан хадисчи келсе, Абу Ханифа рахматуллаху алейхи ага окуучусун андан жаңы белгисиз хадис барбы, жокпу билип келиш үчүн жөнөтчү. Имам, хадисчилер, шарият жана араб тили боюнча билермандар чогулушуп, ар түрдүү диний шарият маселелери боюнча чечимдерди талкуулай турган илим мажилис уюштурган. Кээде алардын талкуулоолору бир пикирге келишип, аны өзүлөрүнө таандык болгон шарият, ошол убакта пайда болгон диний шарият мазхабынын, мусулман шарият эрежелеринин китептерине жазганга чейин бир айга созулар эле. Имам Тирмизи рахматуллаху алейхи баардыгына жана ар бирине белгилүү ал хадистерди жаттап жана аларды эсине сактап кала турган өзүнчө бир жөндөмдүүлүккө ээ болгон. Анын эстеп калуусу таң калаарлык болгон. Бир жолу бир топ хадисчилер анын эске тутуу жөндөмдүүлүгүн текшерип көрүш үчүн ага 40 хадис окутты эле, ал ошол эле замат, эч ойлонбой туруп, ал хадистердин баарын кайталап берди. Ал өзү жөнүндө мындай деп жазат: «Меккеге бара жаткан жолдо бир шейхтен хадистер жыйнагынын эки бөлүгүн көчүрүп жазып алдым. Кийин ал шейхтин өзүнө жолугуу бактысына ээ болдум. Мен ага: "Мен сиздин жыйнагыңыздан эки бөлүктү көчүрүп жазып алдым эле. Эми ал хадистерди өзүңүздүн оозуңуздан угуп, салыштырып көрөйүн", – дедим эле, дедим. Шейх макул болду. Аныкына бара жатып, анын хадистери жазылган дептердин ордуна башка бош дептерди алып алыптырмын. Шейх хадистерин айта баштады, а мен болсом колума бош дептерди кармап алып отурдум. Ал муну байкап калды да, мага өтө катуу ачуусу келди. Мен ага болгон окуяны түшүндүрдүм да, мынтип айттым: "Шейх, сиз убактыңызды текке кетирген жоксуз. Мен сиздин ар бир сөзүңүздү жаттап алдым". Ал мага ишенген жок да, өзү окуп бергендердин баарын кайталап беришимди өтүндү. Мен анын окуган баардык хадистерин кайталап айтып бердим. Бирок ал буларды мага келгенге чейин эле жаттап алган болуш керек деп ойлоду. Ошондо мен ага: "Сиз мага башка каалаган хадисиңизди окуп көрүңүз", – дедим эле, ал жаңы 40 хадис окуду. Мен аларды бир дагы катасы жок кылып кайталап бердим. Биздин окумуштуу хадисчилерибиз хадистерди чогултуп, эстеп калып жана аларды таркатуулары бул өтө оор эмгек. Бул тууралуу окуялардын баарын да айтып берүү өтө кыйын. Картамах рахматуллаху алейхи дагы өтө белгилүү болбосо дагы, хадисчи болгон. Анын окуучуларынын бири Давуд рахматуллаху алейхи мындай дейт: "Баардыгы Абу Хатимдин жана башкалардын эстеп калуу жөндөмдүүлүгүнө ээ болгонун айтышат. Бирок мен эстеп калуу жөндөмдүүлүгүнө ээ болгон Картамах рахматуллаху алейхиден өткөндү көрбөдүм. Бир жолу ал мага: "Менин китепканамдан каалаган китебиңди танда, мен аны жатка айтып берем", – деди. Мен Китабул Ашрибаны тандап алдым. Ал китепти толугу менен, ар бир бөлүктү аягынан башына айтып берди". Абу Зура рахматуллаху алейхи мындай дейт: "Ахмад ибни Ханбал миллион хадисти жатка билген". Исхак ибни Рахвия рахматуллохи алайхи айтат: "Мен болсом 100 000 хадис жыйнадым, алардын 30 000ин жатка билем". Хаффаф рахматуллоху алейхи мындай дейт: "Бир жолу Исхак рахматуллоху алейхи 11 000 хадисти бизге жаздырды. Анан ал кайра бир дагы катасыз ошол эле тартипте баштан аяк жатка айтып берди". Абу Саиди Аспахани Багдади рахматуллоху алейхи 16 жашында Абу Наср рахматуллоху алейхиден хадис үйрөнүү үчүн Багдадка жөнөдү. Бирок ага бара жатканда жолдо анын бул дүйнөдөн өтүп кеткендиги тууралуу укту. Ал жаш балача катуу ыйлады да: "Мен эми анын хадистеринин жеткирүүчүлөрүнүн тизмесин кантип билемин?" – деди. Ушинтип илимге берилген жана ага сүйүүсү арткан адам гана буркурап ыйламак. Ал Муслимдин хадистер жыйнагын жатка билген жана окуучуларын ал китепке аны жатка айтып окутаар эле. Абу Умар Зарир рахматуллаху алейхи төрөлгөндө эле сокур болуп төрөлгөн эле. Бирок ошого карабастан ал хадис, тарых, шарият, мурас укугу жана математика илимдеринин билерманы болду. Абул Хусайн Исфахани рахматуллаху алейхи Бухаринин да, Муслимдин да жыйнактарын жатка билген. Сахих Бухарини ал ушунчалык жакшы билгендиктен, ал ар бир хадис үчүн аны жеткиргендердин ар бир тизмесинен кийин ага тиешелүү болгон хадисти айтып бере алган. Шейх Такыюддин Балабаки Сахих Муслим жыйнагын 4 айда жаттай алган. Ал ошондой эле Бухари жана Муслимге жалпы тиешелүү болгон хадистерди баарын жатка билген. Андан сырткары ал Куранды да жатка билген. Ал Аннам сүрөсүн бир күндө жаттаганын айтышат. Ибну Сунни рахматуллоху алейхи имам Насаи рахматуллоху алейхинин эң көрүнүктүү окуучусу болгон. Ал хадистерди өмүрүнүн эң акыркы минуталарына чейин жазган. Анын уулу мындай дейт: «Менин атам хадистерди жазып олтурган эле. Бир маалда ал калемин мындайраак коюп, эки колун көтөрүп дуба кылды да, жан берди». Белгилүү окумуштуу аллама Сажи рахматуллоху алейхи мусулман шариятынын сырларына жаш бала кезинде эле жетишкен. Анан ал хадистерди изилдей баштады. Ал Харатта 10 жыл жашаган. Ошол мезгилде ал Тирмизи Шарифти жыйнагын алты жолу көчүрүп жазган. Ошол мезгилде ал Тирмизи Шариф жыйнагын алты жолу көчүрүп жазган. Анын устазы Ибни Мандах рахматуллоху алейхи Кароиб Шубаны окутуп жатып, түнкү фарз иша намазынан кийин каза болгон. Абу Амр Хаффаф рахматуллоху алейхи жатка 100 000 хадис билген. Асим ибни Али рахматуллоху алейхи имам Бухаринин устазы. Багдадка келгенде анын дарсын, сабагын укканы 100 000ден ашык адам келген. Анын сабактарынын биринде 120 000 угуучуларды санашкан. Анын айткандарын устаздан алыс олтурушуп, анын үнү жетпей укпай калгандар үчүн бир нече жерден кыйкырышып, бири бирине жеткирип турушкан. Бир жолу ал: «Лайс мага мындай деп айтты», сөздөрүн 14 жолу бири бирине кыйкырып жеткирип турушкан. Абу Муслим Басри рахматуллоху алейхи Багдадка келгенде өзүнүн дарстарын, лекцияларын чоң аянттарда өткөрүүчү. 700дөн ашык адам анын сөздөрүн бири бирине жеткиришип турушкан. 40 000ден ашуун сыя челек анын бир эле сабагында пайдаланылган. Ал эми канчалаган адамдар жазбай эле, жөн эле угуш үчүн келишкен. Фирьяби рахматуллоху алейхинин сабагында 316 адам анын сөздөрүн элдер жазып алыш үчүн бири бирине жеткирип турушкан. Ошол кажыбас эмгектин жана илимге чыныгы берилгендиктин урматына ал ушул күнгө чейин тирүү. Имам Бухари рахматуллоху алейхи мындай дейт: «600 000 хадистердин ичинен мен өзүмдүн китебим үчүн 7275ти тандап алып жана алардын ар бирин жазуунун алдында эки рекет намаз окучумун». Имам Бухари рахматуллоху алейхи Багдадка келгенде хадисчилер анын илимин текшерип көргүлөрү келишти. Сынакчылар үчүн 10 адамды дайындашты. Алардын ар бири өзүлөрү каалаган 10 хадисти тандап алышып, анын окулушун, түзүлүшүн өзгөртүшүп, имам Бухариге окуп бермекчи болушту. Окулган ар бир хадистен кийин ал: «Мен мындай хадисти билбейм», – деп айтып турду. Качан 10 адамдын баардыгы окуп бүтүшкөндөн кийин ал алардын ар бирине кайрылып: «Бир тууганым, сен биринчи хадисти мындай деп окудуң». Анын кандай окуганын так кайталап берип, чындыгында ал мындай деп айтылат, хадистин туура айтылышын айтат. Ошентип айтып түшүндүрүп, ал баардык 100 хадисти алгач ага окуп бергендерин, анан анын туура түзүлүшүн, толугу менен айтылган тартиптерин сактап айтып берди. Имам Муслим рахматуллоху алейхи хадистерди 14 жашка келгенде изилдей баштап, өлгөнгө чейин ал иш менен алек болгон. Ал: «300 000 хадистен өзүмдүн китебим үчүн 12 000ин тандап алдым», – деп айткан. Абу Давуд рахматуллоху алейхи мындай дейт: «Мен 500 000 хадис чогулткам, бирок китепке 4800үн гана киргиздим». Юсуф Миззи белгилүү хадисчи, кадырман окумуштуу. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын айткан хадистерин чогултуп айтышкан адамдардын өмүр баянын изилдеген. Ал шарият жана хадис илимдерин өз шаарынын устаздарынан үйрөнүп, анан Меккеге, Мединага, Халапка, Хамат, Баалабакка жана башка шаарларга илимин улантуу үчүн сапар тартты. Ал көптөгөн китептердин автору болгон. Мисалы, 200 томдон турган Тахзибул Камал жана 80 томдон турган Китабул Атраф. Ал көп сүйлөөчү эмес. Ал өмүрүнүн көпчүлүк учурун окуп же жазуу менен өткөрүүчү. Ага көрө албастык кылган душмандары көптөгөн жамандыктарды кылышты, бирок ал эч качан эч кимге кек сактаган эмес. Албетте, биз илим иштери үчүн кызмат кылышкан белгилүү адамдар жөнүндөгү бардык окуяларды айтып бере албайбыз. Алардын зор эмгектери тууралуу аңгемелер көптөгөн томдорго да батмак эмес. Ошондуктан биздин жалгыз максатыбыз бул бизден мурункулар бизге жакшынакай акыбалда жеткиришкен хадистер жөнүндөгү илимдин өнүгүү жолунда канчалаган кажыбас эмгек, аракеттерди кылгандыктары тууралуу элестетип билүү мүмкүнчүлүктөрүн берүү. Эми өзүн илим издөөгө арнагандар бул жолдо жүрүп, чындыгында кандай курманчылыктарды кылышкандыктары тууралуу ойлонуп көрүшсүн. Бизге ушунчалык кыйынчылыктар менен жеткен Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам тууралуу илим биз жыргалчылыкка батып, жашоо жыргалын көрүп жана дүнүйө иштерине башыбыз менен кирип кеткен учурда жалпыга таратылып, иш жүзүнө ашырылат деп бекер эле үмүт этип жатабыз.